Тракторго караганда неге агродронду тандадыңыз? Тракторго караганда агродрондун мындай себи жагынан эконом дагы себеп берет и бир жагынан баягы жалбырактардын асты үстүнө чейин сепкенде жеткизип берет. Бул дронду биз көрүп жүрөбүз сепкендерин. Анан баягы окшоп ылай жерди, тракторлор кире албаган жерлер бар да, жол начар жерлер бар, ошондой жерди тандабайт экен. Анан мүмкүн мындай жамгырдын алдында же мындай азоттор себе турган болсо, анан кийин баягы тракторду азыркы учурда өчүрүп болуп атат тракторлор. Качан бул жидкий нерселерди, суюктуктарды сепкенде баягы саар себиш керек же түштөн кийин саат 5-6дан кийин себиш керек да, баягы күндүн нуру олтургандан кийин, ошондо таасирлүүлүгү жакшы болот. Ошол жагына бул дрон аябай бат, тез себеп берген жерлери аябай жакты да. А трактордо мисалы бир 5 гектар жериңиз боло турган болсо, ол тракторду саат 1-2лерде алып келип туруп септирип башташ керек да, баягы болбосо күн кеч кирип кетет. Ошон үчүн бул дрондун ошондой жактарга аябай жардамы, мындай мүмкүнчүлүгү бар экен да.